Ли Мун Хенг мырза кимчи фабрикасын Кыргызстанга ачканына 16 жылдын жүзү болду. Бул аралыкта көптөгөн ийгиликтерди жаратып, бир гана Кыргызстан эмес, КМШ өлкөлөрүнө кимчини экспортко баштады. Катчы ирке ноңсарыхаго Жогорда айтып өткөндөй эле Кыргызстанга келгенибизге 16 жыл болду. Ал эми ишкерликти ошол кезде эле баштаганбыз. Мен учурдан пайдаланып кыргыз элине, жалпы жетекчиликке ыраазычылык билдирем. Себеби биз жумушту жаңыдан баштагандан бери колдоп, жакшы көмөк көрсөтүштү. Биз дагы өзүбүздүн пайдалуу азыктарыбыз менен кыргыз экономикасына салым кошуп, жумуш орундарын түзүп жатканыбызга кубанычтабыз. Чийфезага соңжаңар суу опсосмул Sülçiki kobek hamlida. Kimçige gerektiği bolgun jaşılça jemişterdin bari uşul ile jerdegi Güneskana'da östürlöt. Al emi Güneskana Korey teknologiyası menen jasalıp, öndürülgün jaşılça jemişterge eç bir химиялык koşulmada koşulbaydı. Bizde kapusta, daikon, peres, kovma yegebiz, işi jakşı. Kışı cazı iş bulup durat bizge. Kırgızların östürlüğünden Güneskana'dan bunların ayrılması zan kasetaga ötkürüldü. Birinci memesi kasetada. Köşetini kasetaga salıp östürlüğü bıraktı. Kırgızlar da kasetaga salma yerge estirip biz de kasetaga östürüp durduğundan giyin. Köşetini kılıp yerge veriyoruz. Kimçige gerektiği bolgon azıktülüktör uşul ele jerdeki Güneskana'dan östürülüp al emi dayar bolup ösüp jetilgenderi mına munday muzdatkıçtarda saktalat eken bul jerden alıp kirip anan dayardоочу жерде атайын kimçilerde dagы жасайбыз. Kimçi kılganda biz birinci kapustanı tuzdaybız, kesebiz. Bir günde kanday zakaz bolsa oşondoy çıgarabız. Bir tonna kesebiz kapusta, bir жарым тонна кесебиз капуста. Кимчилер үстү мына ушундай аппараттын жардамы менен 2 мүнөттөй аралаштырып алгандан соң мына ушундай идишке салып алып муздаткычка салат экенбиз. Муздаткычка салганыбыздын бирден бир себеби татымал бири-бирине абдан сиңип, даамы дагы жакшы чыгыш үчүн экен. Муздаткычта болсо бир суткадай сакталыш керек. Белгилүү болгондой кимчинин 100'ге жакын түрү бар. Ар бир шаар, ар бир район жада калса, ар бир үй бүлө бири-биринкине окшогон рецепт менен жасашат. Биз сөз кылып жаткан кимчи Сеул кимчилери. Ал эми аталган фабрикада бүгүнкү күндө 30'га жакын кызматкер эмгектенет. 3 маал тамагы каралып, айлык маянасы дагы жогору. Нурзадатын ал кызы Эсенбек Үсөнов, УТРК Чүй.